29 bölüm. 7 айдын 1-күнү ыйык чогулуш өткөргүлө. Эч кандай жумуш кылбагыла. Бул күн силерде сурнай тартчу күн болсун. Жыты теңирге жаккан бүтүндөй өртөлүүчү курмандыкка эч кемчилиги жок бир букачар, бир кочкор, 1 жылдык 7 козу чалгыла. Букачар менен кошо нан курмандыгына зайтун майы кошулган эйфанын 3 бөлүгүнчөлүк буудай унун, кочкор менен кошо эйфанын 2 бөлүгүнчөлүк буудай унун, 7 козунун ар бири менен кошо эйфанын 1 бөлүгүнчөлүк буудай унун алып келгиле. Тазаланышыңар үчүн күнөө үчүн чалынуучу курмандыкка бир теке алып келгиле. Бул курмандыктарды ай жаңырганда чалынуучу бүтүндөй өрттөлүүчү курмандык менен нан курмандыгынан тышкары жана дайыма чалынуучу бүтүндөй өрттөлүүчү курмандык менен нан курмандыгынан тышкары алар үчүн белгиленген куюлуучу курмандыктардан тышкары жыты теңирге жаккан курмандык катары алып келгиле. Ушул 7 айдын 10-күнү ыйык чогулуш өткөргүлө. Ошол күнү өзүңөрдү орозо менен жоошуткула. Эч кандай жумуш кылбагыла. Жыты теңирге жаккан бүтүндөй өртөлүүчү курмандыкка эч кемчилиги жок бир букачар, бир кочкор, 1 жылдык 7 коз алып келгиле. Бир букачар менен кошо нан курмандыгына зайтун майы кошулган эйфанын 3 бөлүгүнчөлүк буудай унун, кочкор менен кошо эйфанын 2 бөлүгүнчөлүк буудай унун, 7 козунун ар бири менен кошо эйфанын 1 бөлүгүнчөлүк буудай унун алып келгиле. Күнөөдөн тазаланчу күнү чалынган курмандыктан тышкары дайыма чалынуучу бүтүндөй өрттөлүүчү курмандыктан жана нан курмандыгы менен куюлуучу курмандыктан тышкары күнөө үчүн чалынуучу курмандыкка бир теке алып келгиле. 7 айдын 15-күнү ыйык чогулуш өткөргүлө. Эч кандай жумуш кылбагыла. Теңирдин майрамын 7 күн майрамдагыла. Жыты теңирге жаккан бүтүндөй өрттөлүүчү курмандыкка 13 букачар, 2 кочкор, 1 жылдык 14 коз алып келгиле. Алардын кемчилиги жок болсун. 13 букачардын ар бири менен кошо нан курмандыгына зайтун майы кошулган эйфанын 3 бөлүгүнчөлүк буудай унун, 2 кочкордун ар бири менен кошо эйфанын 2 бөлүгүнчөлүк буудай унун, 14 козунун ар бири менен кошо эйфанын 1 бөлүгүнчөлүк буудай унун алып келгиле. Дайыма чалынуучу бүтүндөй өртөлүүчү курмандыктан нан курмандыгы менен куюлуучу курмандыктан тышкары күнөө үчүн чалынуучу курмандыкка бир теке алып келгиле. Экинчи күнү кемчилиги жок 12 букачар, 2 кочкор, 1 жылдык 14 козу. Алар менен бирге букачарлардын, кочкорлордун, козулардын санына жараша белгиленген нан курмандыгын, куюлуучу курмандыкты алып келгиле. Дайыма чалынуучу бүтүндөй өртөлүүчү курмандыктан нан курмандыгы менен куюлуучу курмандыктан тышкары күнөө үчүн чалынуучу курмандыкка бир теке алып келгиле. Үчүнчү күнү кемчилиги жок 11 букачар, 2 кочкор, 1 жылдык 14 козу. Алар менен кошо букачарлардын, кочкорлордун, козулардын санына жараша белгиленген нан курмандыгын, куюлуучу курмандыкты алып келгиле. Дайыма чалынуучу бүтүндөй өрттөлүүчү курмандыктан нан курмандыгы менен куюлуучу курмандыктан тышкары күнөө үчүн чалынуучу курмандыкка бир теке алып келгиле. 4-күнү кемчилиги жок 10 букачар, 2 кочкор, 1 жылдык 14 козу. Алар менен кошо букачарлардын, кочкорлордун, козулардын санына жараша белгиленген нан курмандыгын, куюлуучу курмандыкты алып келгиле. Дайыма чалынуучу бүтүндөй өрттөлүүчү курмандыктан нан курмандыгы менен куюлуучу курмандыктан тышкары күнөө үчүн чалынуучу курмандыкка бир теке алып келгиле. 5-күнү кемчилиги жок 9 букачар, 2 кочкор, 1 жылдык 14 козу. Алар менен кошо букачарлардын, кочкорлордун, козулардын санына жараша белгиленген нан курмандыгын, куюлуучу курмандыкты алып келгиле. Дайыма чалынуучу бүтүндөй өрттөлүүчү курмандыктан нан курмандыгы менен куюлуучу курмандыктан тышкары күнөө үчүн чалынуучу курмандыкка бир теке алып келгиле. 6-күнү кемчилиги жок 8 букачар, 2 кочкор, 1 жылдык 14 козу. Алар менен кошо букачарлардын, кочкорлордун, козулардын санына жараша белгиленген нан курмандыгын, куюлуучу курмандыкты алып келгиле. Дайыма чалынуучу бүтүндөй өрттөлүүчү курмандыктан нан курмандыгы менен куюлуучу курмандыктан тышкары күнөө үчүн чалынуучу курмандыкка бир теке алып келгиле. 7-күнү кемчилиги жок 7 букачар, 2 кочкор, 1 жылдык 14 козу. Алар менен кошо букачарлардын, кочкорлордун, козулардын санына жараша белгиленген нан курмандыгын, куюлуучу курмандыкты алып келгиле. Дайыма чалынуучу бүтүндөй өрттөлүүчү курмандыктан нан курмандыгы менен куюлуучу курмандыктан тышкары күнөө үчүн чалынуучу курмандыкка бир теке алып келгиле. 8-күн силер үчүн майрамдын акыркы күнү болсун. Эч кандай жумуш кылбагыла. Жыты теңирге жаккан бүтүндөй өртөлүүчү курмандыкка кемчилиги жок бир букачар, 1 кочкор, 1 жылдык 7 козу алып келгиле. Алар менен кошо букачарлардын, кочкорлордун, козулардын санына жараша белгиленген нан курмандыгын, куюлуучу курмандыкты алып келгиле.
дайыма чалынуучу, бүтүндөй өртөлүүчү курмандыктан, нан курмандыгы менен куюлуучу курмандыктан тышкары күнөө үчүн чалынуучу курмандыкка бир теке алып келгиле. Бул курмандыктарды убада боюнча же өз каалооңор боюнча алып келген бүтүндөй өртөлүүчү курмандыктарыңардан, нан курмандыктарыңардан, куюлуучу курмандыктарыңардан жана тынчтык курмандыктарыңардан тышкары майрамдарыңарда Теңирге арнап алып келгиле. 3-чү китеп 72-чи забур. Кудай Ысрайылга, жүрөгү тазаларга кандай ырайымдуу. Ал эми мен болсом, бутум тайып кете жаздады, таманым тайгаланып кете жаздады. Анткени ыймансыздардын жыргал турмушун көрүп, акылсыздарга суктандым. Анткени алар өмүрүнүн аягына чейин азап тартышпайт, ден соолуктары да чың. Алар башка адамдардай мээнет кылышпайт, башка адамдардай кыйынчылык көрүшпөйт. Ошондуктан аларды текебердик шуруудай курчап алган, зулумдук аларга кийим болуп калган. Семиздигинен көздөрү чанагынан чыгып кеткен. Алардын жүрөгүндө ар кандай ойлор жүрөт. Алар баардыгын кордошот, жалган ушак таратышат, менсинип сүйлөшөт. Алардын ооздору асманга каршы сүйлөйт, тилдери жер үстүндө басып жүрөт. Ошондуктан анын эли да аларды ээрчип, чөйчөк толо суу ичишет. Алар Кудай кантип билмегиле, эң жогорку Кудай баарын билеби дешет. Ушул ыймансыздар бул дүйнөдө жыргап, байлыктарын көбөйтүп жатышат. Анда мен жүрөгүмдү бекер эле тазаладымбы? Колумду айыпсыздыгым менен бекер эле жуудумбу? Күн сайын өзүмдү бекер эле жараладымбы? Күнүгө эртең менен өзүмдү бекер эле ашкерледимби? Бирок мен ушундай ойлойм десем, анда сенин уулдарыңдын тукумунун алдында күнөөкөр болмокмун. Ушуну кандайча түшүнсө болот деп ойлодум. Бирок бул мага Кудайдын ыйык жайына киргенге чейин жана алардын акыр аягын түшүнгөнгө чейин кыйын көрүндү. Сен аларды тайгак жолго койгонсуң, акыры түпсүз туңгуюкка кулатасың. Алар күтүлбөгөн жерден бүлгүнгө учурап, оор кыйратуулардан өлүп жок болушту. Теңирим, сен аларды түш көрүп жатканда ойготконсуп, ой максаттарын талкалайсың. Жүрөгүм күйүп, ичим кайнап бышып жатканда, мен акылсыз элем, түшүнчө эмес элем, сенин алдыңда мал сыяктуу элем. Бирок мен ар дайым сени мененмин. Сен мени оң колумдан кармап турасың. Сен мени өз кеңешиң менен жетектеп турасың. Анан мени даңкың менен кабыл аласың. Асманда мага сенден башка ким керек? Жерде да мага сенден башка эч нерсенин кереги жок. Денем да жүрөгүм да алсырады, бирок жүрөгүмдүн жөлөгү түбөлүк үлүшүм Кудай. Анткени сенден алыстагандар өлүп жатышат. Өзүңдөн баш тарткандардын баарын сен жок кылып жатасың. Мага болсо Кудайга жакындаган жакшы. Кудай Теңирге таянам. Сенин баардык иштериңди жарыя кылам. 21 бөлүм. Деңиз жээгиндеги чөл тууралуу пайгамбарчылык. Түштүктө учуп жүргөн бороондой болуп, ал чөлдөн коркунучтуу жерден келе жатат. Мага коркунучтуу көрүнүш көрсөтүлдү. Талоончу талап жатат, кыйратуучу кыйратып жатат. Тур эйлам, мадай, курчоого ал, мен баардык муңзарды токтотом. Ошондуктан бүткөн боюм титиреп жатат. Мен төрөп жаткан аялдай толгоо тартып жатам. Төрөп жаткан аялдай кыйналып жатам. Мен эмнени угуп жатсам, ошондон толкунданып жатам. Мен эмнени көрүп жатсам, ошондон коркуп жатам. Жүрөгүм дүкүлдөп, калтырап коркуп жатам. Мен үчүн кубанычтуу болгон түн коркунучтуу түнгө айланды. Үстөл даярдап жатышат, дасторкон жайып жатышат, ичип жеп жатышат. Тургула төрөлөр, калканыңарды майлагыла. Анткени Теңир мага бар күзөт кой, ал көргөнүн айтып турсун деп айтты. Ошондо ал эки-экиден болуп келе жаткан атчан, эшекчен, төөчөн адамдарды көрдү. Ал көңүл коюп, бүт дитин коюп кулак төшөдү. Анан арстандай болуп мындай деп кыйкырды: "Мырзам, мен күзөттө күн бою турдум, түн бою өз ордумда турдум. Мына адамдар эки-экиден атчандар келе жатышат." Андан кийин ал мындай деп кыйкырды: "Кулады, Бабыл кулады. Анын баардык жасалма кудайлары жерде талкаланып жатат. О, менин бастырылган уулум, менин кырманымдын уулу, мен Ысрайыл Кудайы, Себайот Теңирден эмнени уксам, ошону силерге кабарладым." Дума тууралуу пайгамбарчылык. Мага сейирден: "Күзөтчү, түндүн канчасы калды? Күзөтчү, таң атканга канча калды?" деп кыйкырып жатышат. Күзөтчү: "Таң сүрүп келе жатат. Бирок али түн. Эгерде сурагыңар келсе сурагыла, кайра келгиле" деп жооп берди. Аравия тууралуу пайгамбарчылык. Дыдан кербендери Аравиянын токоюна түнөгүлө. Тейма жеринде жашагандар суусагандардын алдынан суу көтөрүп тосуп чыккыла, качкындарды нам менен тосуп алгыла.
Анткени алар сунулган кылычтан, тартылган жаадан, согуштун катаалдыгынан качып келе жатышат. Анткени Теңир мага мындай деп айтты: жалданган жыл боюнча эсептегенде 1 жылдан кийин Кейдардын бүткүл атак даңкы жок болот. Ошентип Кейдардын тайманбас уулдарынын жаалары да аз калат. Анткени Ысрайыл Кудайы Теңир ушинтип айтты. Экинчи бөлүм. Элдин арасында жалган пайгамбарлар болгондой эле, силердин араңарда да жалган окутуучулар болот. Алар өздөрүн куткарган эгедерден баш тартышып, кыйратуучу жалган окутууларды жайылтышып, өздөрүнө эрте өлүм тилеп алышат. Көп адамдар алардын бузуктук жолу менен кетишет. Ошолордун айынан чындык жолу жаманаттуу болот. Алар өздөрүнүн ач көздүгүнөн улам, кошомат сөздөрү менен силерди өз кызыкчылыктары үчүн пайдаланышат. Алар үчүн небак эле сот чечими даяр, алардын өлүмү кечикпейт. Эгерде Кудай күнөө кетирген периштелерди аябастан, аларды сот боло турган убакка чейин өлгөндөр жаткан жайдын караңгы туңгуюгуна чүрүп, чынжырлап койсо, эгерде Кудай байыркы дүйнөнү аябаса, 8 адамды, адилдикти жар салган Нухту үй бүлөсү менен сактап, дүйнөдөгү кудайсыздарды топон суу менен жок кылса, эгерде Кудай келечектеги кудайсыздарга сабак болсун деп, Содом жана Амор шаарларын кыйратууга өкүм чыгарып, күлгө айлантып салса, ал эми мыйзамсыздардын арасында жашап, алардын бузулган жашоосун, мыйзамсыз иштерин угуп көрүп, күн сайын жаны кыйналган адил Лотту куткарып калса, анда Теңир такыбааларды азгырыктардан кантип куткарууну, ал эми адилетсиздерди, айрыкча ыплас кумарларына жетеленген, бийликтегилерди тоотпогон, кара өзгөй ээн баш, жогоркуларды жамандагандан коркпогон адамдарды сот боло турган күнгө чейин сактап турууну билет. Алардан күчү жана кубаты жагынан жогору турган периштелер да Теңирдин алдында аларды жамандап тил тийгизишпейт. Өздөрү түшүнбөгөн нерсени жамандашкан алар тузакка түшүп өлүмгө дуушар болуш үчүн жаратылган тилсиз, аң сезимсиз жаныбарлар сыяктуу жок болушат. Алар өздөрүнүн мыйзамсыз иштерине жараша жаза алышат. Анткени рахатты күнүмдүк жыргал турмуш деп эсептешет. Уятсыз жана ыйык нерсени булгоочу алар силер менен бирге тойлоп, өздөрүнүн куулуктары менен сайран куруп жатышат. Алардын аял жандуу экени, күнөө кылууга тойбостугу көздөрүнөн эле көрүнүп турат. Алар бекемделе электерди азгырышат. Ач көздүк алардын жүрөгүнөн бекем орун алган. Алар каргыш уулдары. Түз жолдон чыккан алар арам акчаны жакшы көргөн, Босордун уулу Биламдын жолуна түшүп, адашып калышты. Бирок анын мыйзамсыздыгы ашкереленген, тилсиз эшек адамча сүйлөп, акылсыздык кылып жаткан пайгамбарды токтоткон. Булар соолгон булактар, шамалайдаган булуттар, аларга түбөлүк караңгылык даярдалган. Себеби алар ооз көптүрүп сүйлөп, туура эмес жолдон араң кайткандарды дене кумарларынын жана бузуктуктун торуна чүрүшөт. Өздөрү жок болуунун кулдары болуп туруп, аларга эркиндикти убада кылышат. Анткени ким эмнеден жеңилсе, ал ошонун кулу. Себеби алар Теңир жана куткаруучу Иса Машаякты таанып билүү аркылуу бул дүйнөнүн ыпластыктарынан качып кутулгандан кийин кайрадан аларга тутулуп, жеңилип калышса, анда алардын кийинки абалы мурунку абалынан да жаман болот. Чындык жолун таанып билип туруп, өздөрүнө берилген ыйык осуяттан баш тарткандан көрө, алар үчүн бул чындык жолун таанып билбей эле койгон жакшы болмок. Ит өзүнүн кусундусун кайра жей берет. Чочкону канча тазалаба, ал кайра эле балчыкка оонайт деген макал аларга туура келет.